Бирөөнүн үйүнө кирсең, көр болуп кир, үйүнөн кайра кулак укпаган дүлөй болуп чык. Анын үйү менен, жашоосу менен сенин ишиң болбосун. Канча жашка чыгып, кандай бийиктиктерди багынсаң да, баары бир апа керек. Жакшылык кылууну эч качан токтотпо. Көп адамдар жакшылыгыңа татыктуу эмес болсо да, сен жакшылык кылууга татыктуусуң. Дүйнөдөгү эң мыкаачы адам — көңүл ооруткан адам. Кызды кадырлуу кылып өстүр дагы, кадырлай турган жерге бер. Дүйнөнүн туткасы эркекте, куту аялда, бакыты балада. Жардуу болсоң, мөгдүрөбө, бай болсоң, магдыраба. Тойгон жерден кыз алсаң, тойгон сайын кулпунат. Тойбогон жерден кыз алсаң, тойгон сайын жулкунат. Дарактан жемиш күтсөң, бутагын сындырба. Адамдан үмүт күтсөң, көңүлүн калтырба. Бирөөгө эч качан жамандык кылба. Унутпа, бул дүйнөнүн өзгөрүлбөс мыйзамы бар, ал кайтар дүйнө. Абдан кайгылуу сезимдер сөз менен айтылбай, кээде көз жаш менен агылып кетет. Убагында бир сөз менен ала турган көңүлдү убагы өткөн соң дастан жазсаң да ала албайсың.